Багбан Исак Добулов бул кампада көпчүлүк тамшанган ноокаттын алмасын сактайт. Мындагы алмалардын бактан үзүлгөнүнө айлар өтсө да, жаңы эле терилип келгендей көрүнөт. Алмалар калыбын ушул мезгилге чейин жоготпой турушу түшүмдүн сортунан эмес, сакталып турган кампадан көз каранды дейт Багбан. Пол бетон кылганда абанын немени кургатып коет дагы, неме жакшы турбайт. Картошка, любой эле мөмө жемиш турбайт, алма дагы. Ошон үчүн биз мына аякты таш менен кылып, жогору жагы мына пена пласт менен неме кылганда, себеби чың турат алма. Эгер бетон болгондо соолуп калат эле. 70% уже 25-30% соол баягыдай болуп калат эле. Ошон үчүн биз ушуга неме кылабыз да. Байракча ушу природный болуп, тупрактын алдында таш коюп, ушундай неме кылып азыркы немеде. Исак Добулов Жанатан менен Крепсон сортундагы алмаларын марттын аягында сата баштайт. Жанатан превосходный деп коет. Бул Америкадан алып келген, булардын немесин, башталышын. Анан булар мурда келген да, сайыл маалында келип, бирок бул Крепсонго караганда бул ширин болот, кант көп составында. Крепсондордо неме бул кийинирээк чыккан сорттор да бул. 90-жылдардын аягында келген сорт, булар кант аз болар да. Крепсондон караганда. Бизге ушу биздин Ош областына, мына Ферганский долинага ушу Жанатан сорттор жакшы алат да биздин эмне. Эл ушуну жакшы көрөт. Ширин. Ноокат районунда көпчүлүк багбандар алмаларын өздөрү жасаган мына ушундай кампада сакташат. Күз, кыш айларында сакталган алмалар качан гана баасы көтөрүлгөндө базарга сатыкка чыга баштайт. Быйылкы баа эми быйыл жакшы. Былтыркыга караганда. Былтыр алмаларыбыз кар болгон. Ушу мына жерде азмаз сатканбызда калгандарын майда шүйдөлөрүн эч ким албай сайга апарып төккөнбүз. Анан быйыл жакшы, Кудайга шүгүр. Эми быйыл алма пул болот деп турабыз. Эми кардарлар келип атат. Өткөндө эликтен келди эле, бербей койду. 55тен деп. Соодагерлер жол бою алма сатуу менен алек болушат. Кара суу жаллабаттан бери келип алып кетип атат да. Кадам жай, кызыл кыя бары келип алып кетет ушу жерден. Бир күндө 4000-5000 сом болот. Ноокат районунда жылына 500 тоннадан ашык алма алынат. Алардын 20% коңшу өлкөлөргө экспорттолсо, түшүмдүн көпчүлүк бөлүгү жергиликтүү ишкерлердин өздөрүнөн ашпайт. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош.